Кирип келген туулган күнүңүз менен чын дилден куттуктайбыз. Чоң рахмат. Бул дүркүрөгөн кол чабуулар сизге арналат. Сизге чын дилден зор бакыт тилек кылабыз. Кандай гана иш баштабаңыз, ийгилик коштоп жүрсүн. Ден соолуктуу болуңуз, дайым ден соолук коштоп жүрсүн, үй бүлөлүк бакыт тилек кылалы. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эң алгачкылардан болуп Тумар радиосу куттуктап жатат. Чындыгында аябай биринчи жолу болуп атат мындай, 12де аябай мындай жакшы маанай менен эле сонун болуп атат. Булар толкунданып кеттим азыр. Жок, азырынча белекти бербей туралы, толкунданып туруңуз, байке. Бүгүн сизге бизге айтып бергендери, алдыга койгон көп пландарыңыз бар экен. Буюрса, баардыгы ишке ашсын. Чоң рахмат сиздерге да ушундай жакшы маанай тартууланга. Мен дагы бир муну да айтып кетишим керек: менин өмүрлүк жубайым, келинчегим Жаркынайдын дагы бүгүн туулган күнү, экөөбүздүкү бир күндө. Анан эң башкысы, ушу экөөбүзгө аябай бир мындай бир байланыш, чоң байланыш да. Муну мен аябай мындай туу тутуп кылам да. Ушу экөөбүз тең, мен 80-жылы саат 4тө ошо апакем жарык дүйнөгө көтөрүп алып келсе, Кудай Таалам ушул дүйнөгө жиберген күнү, 86-жылы келинчегим болсо ошо саат 4тө жарык дүйнөгө келген экен. Ошо мындай аябай бир байланыш да бул женчи. Кандай кызыктуу, дүркүрөгөн кол чабуулар жаңырсын. Сезбек байке, чыгармачыл инсансыз, чын дилден чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз жана Живой Сода маркасы жардам берип, бир сааттан бери айтып жаткан белекти берүүгө убакыт келди го дейм. Ох, өзүм толкунданып жатам. Анда эмесе, Сезбек байке, Живой Сода маркасынын атынан бул эксклюзивдүү бумбокс бир гана сизге арналат. Элестетсеңиз, Сезбек байке, бул бумбокс Кыргызстан боюнча эч кимде жок. Чоң рахмат. Сиздин туулган күнүңүзгө заказ кылганбыз. Аябай чоң рахмат. Себеби баягы жана башка айттым го, негизи эле жакшы сөз дагы чоң белек, а бул болсо сөзсүз түрдө баягы эстеликке алып, ошо туулган күнүндө алдык эле деп ар дайым мындай кийик жеңге коюп. Үйүңүздөн бир татыктуу орунга ээ болот деген ойдомун. Сөзсүз. Музыканы көп угасыз, билебиз. Албетте. Бул бумбокстун жардамы албетте тиет. Ал эми азыр микрофонду колуңузга кармаңыз, сахнага чыгыңыз, «Кеттиң кайда» деген ырды ырдаңыз. Мына жаңыра баштады. Кеттик анда эмесе. Азыр баарыбыз Тумар радиосунун куттуу студиясында, бул жакта Алмагүл Сексенбаева, Тумар.fm медиа порталынын журналисттери, баарыбыз бийлейбиз. Кана, Сезбек байке, туулган күнүңүз менен! Чоң рахмат.